Чегарадагы куралдуу кол салууда жоокерлерин сактап калыш үчүн өз жанын садага чапкан 29 жаштагы Эляман Ураимовко эң жогорку даражадагы кыргыз эл баатырын наамын берүү керек. Мындай пикирин эл өкүлү Нурланбек Шакиев бүгүн парламент жыйынында көтөрдү. Депутат Баткенде курман болгон аскерлер, улуу атамекендик согушта курман болгон Чолпонбай Түлөбердиевтин, Дүйшөнкул Шопоковтун эрдигин кайталашкан деп белгиледи. Мындан улам наут болгон аскерлердин ысымдарын көчөлөргө, шаар райондорго ыйгарууну демилгиледи. Мындай кадамдар аскерлерге дем күч берип, өткөндөр унутулбай баркталат. Айрыкча жанагы Эляман Ураимовдун эрдиги бул жигитке сөзсүз түрдө эл баатыры деген наамды беришибиз керек. Азыркынын баатырлары ушул илгерки Чолпонбай, илгерки Шопоковдордун эрдигин ушул азаматтарыбыз кайталып атат да. Мен айтат элем, ушул мына өкмөттүн өкүлү отурат. Керек болсо биз парламент чечим чыгарып беришибиз керек. Ушундай чоң эрдиктерди биз баа беришибиз керек. Баалашыбыз керек учурунда, кызуусунда баалашыбыз керек. Жана ошондой эле ошо баатырларыбызды Баткен областындагы, Баткен шаарындагы айылдарды, көчөлөрдү ошонун атына коюшун сунуштайт элем мен дагы. Жана ошондой эле ошолордун жакындарына терең ушул таазим кылып ушул сабырдуулук айтар элек. Мындан тышкары эл өкүлдөрү Тажикстандагы кол салбаш үчүн эл аралык кылмыш сотуна берүү маселесине токтолушту. Депутаттар жай тургундарды, аскерлерди куралдуу күч менен басып кирген, атайын кол салууну пландаган агрессор, диктаторлор эл аралык кылмыш сотунда жооп берүүгө тийиш деген пикирде. Натыйжада бул маселе эртеңки жыйында каралып, кайрылуунун тексти бекитилет. Өзүңөр билесиңер, эл аралык кылмыш соту бар. Рим статусу деп коет. Ага Тажикстан мүчө, Кыргызстан азыркы күнгө чейин мүчө эмес. Мына ошол жерде так жазылып турат. Эгерде аскерий кылмыш жасаса, агрессиялык кылмыш жасаса, бул эл аралык сотто жооп бериш керек. Биздин жай тургундарыбызды, аскерлерибизди куралдуу күч менен басып кирген, атайын пландаган ок атууну, куралдуу кол салууну жасаган адамдар, мына ошондой агрессор диктаторлор эл аралык кылмыш сотунда жооп берүүгө тийиш. Ошо Рим статутун урматтуу Алмаз Акынжанович. Буга чейин менин билишимче жарандык коом киргенде дагы президент макулдугун берген экен. Мына эмне үчүн ушул Рим статусун алып келиңиздер? Парламент жактырып берели. Ал эми депутат Жусупбек Коргонбай уулу азыркыдай кырдаалда өлкөнүн коопсуздугун камсыздоо үчүн ири долбоорлорду токтото турууну демилгеледи. Коргонбай уулу Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон өзүнүн бийлигин кармап калуу үчүн бардык күч аракетин жумшап, чет өлкөдөн эл аралык террорчуларды алып келип жатканын белгилеп өттү. Бул Эмомали Рахмон өзүнүн бийлигин кармап калыш үчүн бардык күч аракетти жумшап, чет элден эл аралык террористтерди алып келип, элдин көңүлүн Кыргызстанды душман аттуу кылам деп ушул ишке барып аткан сыңарды болуп атат. Андыктан биз жанакы абадан коргонуучу ПВО деп коет. Ошондой бир системаларды сатып алыш үчүн жанакына мега проекттерди, асман шаарчаларын, стадиондорду токтотуп туруп, ошол жакты биз күчөтүшүбүз керек. ПВОлорду сатып алышыбыз керек системаларын. Андан тышкары парламенттин бүгүнкү отурумунда террористтик ишти каржылоого жана кылмыштуу кирешелерди легалдаштырууга каршы аракеттенүү жөнүндөгү мыйзамга киргизилип жаткан өзгөртүүлөр биринчи окууда каралып, добуш берүүгө жөнөтүлдү. Ошондой эле жыйында 15-21 сентябрь күндөрү каралган мыйзам долбоорлоруна добуш берилди. Жыйынтыгында бир катар мыйзам долбоорлору кабыл алынды. Тазагүл Эмилбекова, Эрнист Өмүралиев, New TV.